Мынакей Чолпон садикте уйкудан тургандан кийин мына кызыл залга кирсек тамактары курттар чыгып атат. Бул башка кайталанбайт деген, бирок кайталанат. Бүгүн 18, 18, 11-чи ай. Бүгүн 21 ноябрда Аксай районунун Жаңы жол айыл аймагында өкмөттүн Жалал Абад облусундагы өкүлү Кыянбек Сатыбалзиевдин катышуусунда жыйын болуп өттү. Жыйынга райондогу мектептердин директорлору, айыл өкмөт башчылары жана укук коргоо органдарынын өкүлдөрү, аксакалдар кеңешинин төрагасы жана жаштар катышышты. Анда номер 10-чу Жоробек Мамытбеков атындагы мектептин 10-11 классынын окуучу кыздарынын мушташы талкууланды. Алгач видеону көргөндө окуя биздин облуста болгон эмес деп ойлодум. Бирок аксы жергесинде болгону ачыкка чыкты. Ошол кыздардын мушташын балдар видеого тартып, каткырып күлүп турушат. Бул жакшы көрүнүш эмес. Мен буга чыдай албай келдим. Кыздардын мушташканы адепсиздик. Биз бүт өлкөгө уят болдук. Окуяга түшүндүрүү иштеринин жетишсиздиги да себеп болду. Мындай окуяларга жол бербөө үчүн окуучуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө ата-энелерди дагы тартуу шарт. Алар жоопкерчиликти сезиши зарыл, деди ал. Жыйында номер 10-чу мектеп Аксы району боюнча билим берүү жаатында көптөгөн ийгиликтерди жаратып, райондун намысын коргоп келгени айтылды. Ошондой эле окуучулар түнкүсүн бейбаштык кылышса дагы, директор жана мугалим милицияга чакыртылары айтылып, ата-энелердин жоопкерчилигин дагы жогорулатуу керектиги белгиленди. Турмуш кежи сайты. Саймайти, муфтий Максат Ажы менен да тааныш беле. Түркияда өлтүрүлгөн Айыркен Саймайтинин Кыргызстандын муфтийи Максат Ажы Токтомушов менен бирге түшкөн сүрөтү интернетке чыкты. Тынчтык Атбашыңтони аттуу Facebook колдонуучусу экөөнүн сүрөтүн жарыялаган. Социалдык тармактын колдонуучулары чуулганды окуя менен коштолуп жаткан маркум Саймайтинин Кыргызстандагы аттуу баштуулардын бардыгы менен тааныш болгон окшойт деген пикирлерин калтырууда. Белгилей кетсек, буга чейин Жогорку Кеңештин депутаттары Алтынбек Сулайманов, Дүйшөн Төрөкулов жана Төрөбай Зулпукаровдун Саймайтиге байланышы бар экени айтылып жаткан. Муну Сулайманов атайын депутаттарды каралоо болуп жатат деп билдирген. Элдик медиа сайты. 24 жаштагы Ысык Көлдүн жашоочусу Баткенге барып, өзүн журналист катары тааныштырып, студенттерди тонап кеткен. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. 13 ноябрда Баткен шаарынын Жеңиш паркында Азиат олутундагы жашы 25-30 чамасындагы жигит ошол жерде эс алып отурган студенттерге ар кандай суроолорду берип, өзүн журналист катары тааныштырган. Андан кийин кыздардын Redmi Note 7A үлгүсүндөгү уюлдук телефонун сурап, ошол боюнча алып качып кеткен. Милиция издөө иштеринин натыйжасында шектүүнү Нарын шаарынан кармашып Баткенге алып келишти. Элдик медиа. Жаңы үлгүдөгү айдоочулук күбөлүк декабрдын башынан баштап бериле баштайт. Бул туурасында мамлекеттик каттоо кызматынын катчысы Акипреске кабарлады. Буга чейин жаңы айдоочулук күбөлүк ноябрь айынын жарымынан тарта бериле баштайт деп айтышкан, бирок андай болгон жок. Белгилеп өтсөк, айдоочулук күбөлүктүн жаңы үлгүсүн даярдоо үчүн өткөн тендерде ОСО Госнак жеңип алган. Буга чейин улуттук үлгүдөгү күбөлүктүн бланкасы 920 сом болсо, азыркы учурда 100 сом 86 тыйын. Айдоочулук күбөлүктүн улуттук үлгүсү 577 сомдон 52 сомго азайды. Элдик медиа сайты. Лейлик районунда баңгизат сатып жүргөн деп шектелген Тажикстандын жараны кармалды. Бул тууралуу бүгүн 21 ноябрда Баткен облустук ички иштер бөлүмүнөн билдиришти. Маалыматка караганда, Лейлик райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери Тажикстандык жаран Лейлик районунда баңгизат сатуу максатында жүрөт деген алдын ала маалыматтын негизинде ыкчам тергөө амалдарын жүргүзүшкөн. Анын жүрүшүндө Лейлик районунун Жаштык айылында Тажикстандын Гафуров районунун 33 жаштагы тургуну кармалды. Аны текшерген учурда кийип жүргөн курткасынын чөнтөгүнөн кара түстөгү салмагы 13 грамм болгон зат табылган. Тиешелүү экспертизанын жыйынтыгында ал марихуана экендиги аныкталды. Кармалган адам камакка алынып, иликтөө иштери жүрүп жатат. Турмуш кеж сайты. Тоң районунун Тоң айылында оргума курулду. Бул тууралуу аталган айыл өкмөттүн башчысы Болот Мамбетов билдирди. Бул оргума Тоң айылынын борборундагы Жеңиш паркында курулду. Парк толугу менен 15 декабрда бүтөт. Ал жерге LED экраны коюлат, инсталляция орнотулуп, жарыктандырылат жана видео камералар орнотулат. Оргуманы жети кырдуу кылып атайын жасаттык. Кыргызда жети саны өзгөчө мааниге ээ эмеспи, деди ал. Аталган иштерди аткарууга дем берүүчү гранттан 3 миллион 100 миң сом бөлүнгөн. Турмуш кеж сайты.
Эстрада артисы Сайкал Садыбакасова жеке жашоосуна байланыштуу берилип жаткан суроолорго жооп берди. Ал мурунку жолдошу Максат Давранов менен тойдогу жолошуусунда тартылган видео тууралуу айтып жатат. Анда Сайкалдын колунан тарткан Максат экөө бир столдо катар отуруп, кесиптештери менен сүйлөшүп жатышкан. Сайкалдын бүгүнкү билдирүүсүндө: «Урматтуу достор, менин жеке жашоом кайра талкууга алынууда. Максат менен жарашты деген маалымат калып, ажырашканыбызга 2 жыл болуп калды. Жашоо улана берет экен. Болгону сый мамиле дебиз. Көрүшкөн жерде учурашып турабыз. Менин жеке жашоомдо баары жакшы. Жигитим бар. Буйруса кийинки жылга жакшы пландарыбыз бар» деп айтылат. Баракелди сайты.